Эми бул киши эмне болот? Мына бүгүн канча сутка болуп атат? 2 сутка. 2 суткадан бери курсагында өлүк бала менен жүрөт. Бул эмне деген кордук? Bilmem kандай çıkartmaz benim. Tişörlüğüm oldu. Эле багыңыз эже. Adres var arkadaşım. Мына урматтуу көрөрмандар, эшиги бүтүн. Көрүп алыңыздар мына, тартып коелу. Биз эшик сындырбайбыз. Мен ичимде бала 2 күн болду, чарчап калды. Эгер мен акчам жок болсо, балага мен мисалчы акчам жок да, таблетка ала албайм. Ичимде балам жүрө берсем, жүрө берет деди. 9 айдан бери бул адам курсагында көтөрүп жүрдү. Бул үй бүлө үчүн бул чоң трагедия. Сиздер кадыресе бир бала өлдү эмес. Булар 9 ай бою күттү ошону. Без рецепт бергенге эмнеге бердим ону? Руслан Артынбекович. Азыр таап элебиз, неметебиз, акча. Неге антип берип атат без рецепт? Биз алып барып жеткирип берели, макулбу? Жок, муну без рецепт неге берип атат? Ким чара көрөт ага? Биз чара кылабыз. Алдығы дары, мифепристон, требования кеткен. Аптека өздеріне таңдап алып. Мунулар ким, не деген кол? Черновик. Заведующий отделение. Ал кана аты жөнү? Бул колунан таанып алабы же аты жөнү жок булардын? Аты жөнü бар. А эмнеге мындай кагаз? Заведующий отделение деп турбайбы. Бул эмне деген көрдүңүз, мына көрүп атасыздарбы? Урматтуу Берсеңиз. Саламаттык сактоо министрлиги бул. Мен жол бере албайм башкасы. Эгер сиз биздин ишмердүүлүктү колдосоңуз, биз чыгарган жарнамалардан кызмат көрүңүздөр. Анткени жарнамадан түшкөн каражат эл ичиндеги көйгөйлөрдүн ачыкталуусуна жардам берет. Урматтуу мекендеш, Ширетмен тиркемеси жакшы мүмкүнчүлүктөрдү жарыялап жатат. Эгерде сизде ширетүү цехиңиз болуп, кайсы бир товарды өндүрүп келсеңиз, мындан ары Ширетмен тиркемесине жайгаштырып, товарыңызды сатууга мүмкүнчүлүк ачылды. Ошондой эле курулуштарга жакшы ширетүүчүлөрдү Ширетмен тиркемесинен табууга болот. Ал үчүн Ширетмен тиркемесин Google Play'ден же App Store аркылуу жүктөп алып, регистрация кылып коюу жетиштүү болот. А эгерде автоунааңыз бузулуп, уста издеп жаткан болсоңуз, дал ошол Ширетмен тиркемесинин иштөө принциптеринде эле автомен тиркемесин көчүрүп алып пайдалансаңыз болот. Автомен тиркемеси аркылуу автоунаа усталарын оңой тапканга, алардын түрлөрү же тажрыйбасына карап, автоунааңызды оңдотуп алсаңыз болот. Кененирээк маалыматтарды төмөндөгү Instagram баракчадан же сайт аркылуу таанышсаңыздар болот. Москва шаарындагы боордоштор Ваш стоматолог клиникасы менин катталуучуларым үчүн 20% арзандатууларды, рентген жана консультацияларды акысыз көрсөтөт. Жекшемби күнү тишиңизди бекер жулдура аласыз. Ал эми ультра үндүү тиш тазалоо болгону 1500 рубль. Ваш стоматолог клиникасында төмөнкү кызматтар көрсөтүлөт. Хирургия, ортодонтия, имплантация, терапия, брекет системасы саат 9-дан 21:00-га чейин дем алышсыз кызмат көрсөтүлөт. Клиника заманбап жабдууларды орнотуп, тажрыйбалуу такшалган дарыгерлер менен толукталган. Дарья Рокоссовская бульвары, открытый шоссе көчөсү 14-үй, метродон болгону 3 мүнөт аралыкта. Бизге азыр ушул чалуу келип, жардам сурап кайрылдыңыз. Атыңыз ким? Атым Мирлан болот. Мирлан байке, бул азыр келинчеги 3 күндөн бери курсагында баласы өлүп калган. Ошого дары издеп, дары таппай, дарыгерлер токмоктон бияктан токмок айдап, ушундай бир Ошондой атаңа бар, эниңе бар кылып атышыптыр. Ошондой кыйнап атат кишини. Анан дарыны таап келбесең, биз карабайбыз дейт. Кече күнү алып келсек, кайылдорго жатасың деп айтат. Бүгүн да алып келсек, вообще карабай, мына эми азыр силер келсеңер, чуркап барып палатага киргизип жаткырып калды да. Анан Азыр курсагында жүрөбү бала? бала курсакта алып чыккыла десек, жана дарыны алып кел дейт, дары жок. Ушул дарыны издеп мен ушул дарыны таппай койдум мынакей. Каергече бардыңыз? Ушу Советскийге чейин барып кыдырып ушуну таппай койдум. Ошо аягында бир аптекага кирсем, алам мен Чынар базарда. Ошол кыз айтат, "Байке, бул сизге ким берди?" дейт. Бул мындай дарыны алыш үчүн ошо врачтан толук маалымат жазып, печать коюп, анан кийин берилет мындай дары деди. Бирок бизде каршы жок деди. Анан кайра берге келсек, мынакей азыр сиздердин астыңарда жанталашып палатага киргизип койду. Кечеден бери ушу мына көчөдө жүрөбүз ушул жерде. Больницага киргизе албай, бала 3 күндөн бери ичинде өлүп жатат. Бул аялымдын менин коопсуздугун ким карайт? Канча айлык болду эле? 1,5 жумада ашып кетсе уже төрөмөк мынакей. Кечөө тирүү болчу ичинде. Бул деген урматтуу көрөрмандар, бул адам өлтүрүү да, мындайча айткандачы. Мына төрөлөт деген баланы эми ушу салкын мамиленин айынан токмоктогулар бияктагылар аяка жиберип, Бияктан тияка, бияктан кайра бияка. азыр эми медициналык нормаларда кандай болгон, эмне болгон дарыгерлердин өзүнө микрофон суналат. Бирок кандай болгон күндө дагы бул акыбал эмне деп мындай кандай кабыл алсак болот да? Дарыгер үчүн бул кадыресе эле бир баланын өлүмү болушу мүмкүн, бир наристенин өлүмү. Кайсы бир жарандар үчүн жөнөкөй бир наристенин өлүмү болушу мүмкүн. Бирок
Бул үй бүлө үчүн мындан өткөн трагедия жок. Бул үй бүлө 9 ай бою ушуну күттү, көтөрдү. Мындай бир кандай кыялданды, кандай максаттарды койду. Анан жыйынтыгында мына төрөлөт деген күнү монтип баласын өлтүрүп алышыптыр. Эми аны дагы төрөт албай, дары издеп жүргөн акыбал. Бул эмне деген кордук да? Урматтуу саламаттык сактоо министрлиги эмне үчүн ушул дары жок? Бул дарыны мамлекет тейлеп берип атса, эмне үчүн мекемеде жок бул дары? Бүгүнкү күндө төрөт, ошол эле учурда мына наркоздордон баштап баары акысыз болуп мамлекеттик кепилдик программасында көрсөтүлүп атса, а эмнеге мынтип адамдар дары издеп жүрөт? Бул үчүн бирөө жооп бериши керекми? Эгерде мына мен го дарыгер эмесмин, бирок ошол келиндин жатынында бала жабышып кала турган болсо, өлүк бала эмне болот ал? Эненин ден соолугу эмне болот? Мына ушундай суроолор албетте бул оор, ачык бойдон. Биз азыр мекеменин ичине кирип, жетекчисин чакырып, чоо жайын өзүнөн сурайлы, жүрүңүздөр. Урматтуу Москвадагы мекендештер, Кыргызстанга жүк салууну каалап, бирок кимден жиберүүнү ойлонуп жаткан болсоңуз, биз сиздерге ишенимдүү ишкерди сунуштайбыз. Бул ишкердин аты жөнү Зайырбек Маматкаримов. 12 жылдан бери иш алып барган командасы сиздин аманатка кыянатты кылышпайт. Кыргызстанга салган жүгүңүздү күндүн аптабына же кыштын ызгаарына калтырбастан атайын жүк сактоочу кампасы Бишкек шаары Профсоюз көчөсү 38/1 дарегинде жайгашкан жүктү Москванын бардык жеринен өздөрү алып кетет. Алган жүктү Кыргызстандын 7 дубанына жеткирүүнү да кепилдешет. Кыргызстанга жумасына 2 машина жиберилет. Жүк баасы көлөмүнө жараша 500 рубльдан өйдө баланат. Дареги Нижегородское метросу, Перовское шоссе 9, строение 7. Байланыш номерлери +7 926 788 70 70. +7 929 624 63 64. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде каттооңузду жаңылоо маселеси жаралып жаткан болсо, бул багытта 10 жылдык тажрыйбасы бар Ахмат аттуу ишкерди сунуштайбыз. Ар күнү Москва шаарынан Казакстан чегара өтмөгүнө кирди чыкты кызматтарын көрсөтүп турган дал ушундай ыңгайлуу автоунаалар каттап турат. Коопсуздук талаптары сакталган ар дайым тажрыйбалуу айдоочулар сиздердин кызматта. +7 977 110 34 11. Эшиги ар жагынан экен, ошол жагынан келип киргизсек, кирди эмесин жазышты дагы ошойдон карабай коюшту. Кана келинчегиңиз? Мынакей келинчеги ушул. Кел. Саламатсызбы? Аты Сулукбек. Жолдошуңуз бизге кайрылып чалып, көйгөй тууралуу кыска маалымат берип атат. Атыңыз ким? Багинса. Ким? Багинса. Канча айлык? 36 неделя. Анан 36. буга чейинки көрсөткүчтөр, Ага чейин жакшы эле. диагноздар жакшы элеби? Жакшы эле, баары жакшы. Просто грипп болгом. Анан өзүбүзгө эмеге УЗИге бардык, такыр УЗИ тапкан жокмун. Анан Чуйскийге бардым. Өзүм больницага, роддомго эле. Өзүңүздөр каякта турасыздар? Токмокто. Роддомго барып, эме дедим да, что баланын кыймылы Токмокко барып сурап атасыз? Токмокко барып. Бирок ага чейин дагы мен УЗИ издеп жүргөндө бала бир аз мындай кыймылы бар болчу. Бирок слабый да. А мен буга айттым, что кыймылдап атат, бирок мындай слабый. Анан роддомго бар дедим. Роддомго бардым, барсам эме деп айттылар. Бизде УЗИ жок. Азыр обедтен кийин УЗИ иштебейт, Бишкекке жазабыз. Эме жазып берем направление деди. Бирок мага түшүндүрүп айткан жок да, сен эмеге барасың, Бишкекке барып, УЗИге түшөсүң, анан бизге кайра кайтып келбе, ошол жактан төрөө деп айткан жок да. А мен ойлодум, значит, бизде Токмокто УЗИ жок, ошон үчүн эле мени направление жазып УЗИге жиберип атат деп. Анан кечинде бияка келдик. Келгенимде Ошондо сиз Токмокко барып көрүнүп атасыз. көрүндүм. Анан булар УЗИ Алар УЗИге түшүп кел деп сизди буякка жиберип бияка атат. жиберди. Буяктагылар не деп атат? Бияктагылар кечинде келдик. Келгенде текшерди. Анан алар да айтты, что-то жүрөгү сокпой атат, УЗИге бар деп. Биринчи эле бияка келдик. Анан УЗИге бардым. Барсам, ооба, деме жүрөгү сокпой калыптыр деди. Анан бияка келдим. Келип айттым да, уже баланын жүрөгү сокпой калыптыр. Эмне кыласыңар? Мага азыр вызывающий саясыңарбы? Десем, биз эчтеке кыла албайбыз. Эртең менен врачтар келет, врачтар эле көрөт деди. Анан еще место жок. Мен халат палат эчтекем жок келгем да. Место жок. Кааласаңар үйүңөргө барып эртең келгиле деди. Анан уборщицасыга бул айтты, жок каласың деди. Биякта жат. Десе уборщицасы айтты, сагыш эле бул эженин да эме кызы
мертвый плод менен келиптир. Алар болсо эмеде коридордо жатат. Место жок, коридордо жатат деп айтты. Анан Мирланга буга айттым, мен анда үйгө эле барып, ичим ооруган, эчтеке ооруган жок да. Анда үйгө барып, мен домашний алып, халаттарымды алып, келип эртең жатабыз деп келдим. Чыкканда эле мен өзүнүн фельдшерске чалдым. Чалып, биякта ушинтип атат. Мертвый эме деп атат. Мен токмокко барып төрөй аламбы? 36 неделя болду. Бала уже жүрөгү сокпой калыптыр. Чуйскийде өзүнүн токмокто төрөтөбү 36 неделя десем, ооба келе бер. Бизде төрөтөт деди. Бирок ал да точносын билбей эле айтып коюптур. Мен айттым, эгер токмокто азыр мени төрөтсө, токмокко барайын. Жок, төрөтө албайт десе, анда мен кайра биякта сиңдимдикинде калып, анын үйүнөн эле домашний эмелеримди алып келип, эртең мен бияка келем дедим. Десем, жок, бизде төрөтөт дедилер. Анан кайра токмокко бардык. Кеттим да түн жолдошум менен. Анан барып, кечинде уже мындай белим ачышып, мындай оору, азыр деле ооруп атат. Азыр сиздин курсагыңызда бала бар. Бар. Өлүп калган. Анан мен эртең менен кайра Чуйскийге бардым өзүбүзгө токмокко. Барып, ушундай 36 неделе болуптур. Сизде акча жокпу? Акча деле бар. Чуйскийге бар айттык. Мен даже кечип айттым, мен УЗИни платный УЗИ чыкыргыла. Мен акчасын төлөйүн. Бияктан УЗИге тартпа, действительно жүрөгү сокпой калса, анда бияктан эле төрөтпөй, мени кыйнабай ары бер десем, жок, Чуйскийге эме УЗИлер андай жок деди. Анан Чуйскийге барсам алар Эмнеге карабай атат сизде мындай? Намек булар келсем, анализ тапшыр деди. Анализдеримди алып барсам, бизге анализ 50 сомдон төлөйсүң дейт. Мен азыр чөнтөгүмдө акчам жок, жолдошумда. Мен төлөй албайм, акчам жок десем, эмнеге платныйбы дедим да. Десем, жок, платный эмес, эртерээк чыгарып беребиз деди. Макул. Акчаны берген жокмун, мен тыштап койдум. Мага шашпай эле чыгарып бергиле анда. Буларга келип көөм айтты да, Чуйскийден врачтар айтты, срочно эртерээк бар. Ал дагы балаңын суу бузулат. Ал эмеге, энеге, денеге таркап кетип, энеңе мына баланын энесине зыян тиет. Макул деп жеңимдерди алып 11-де келдик. Келип эле келсек, эме врачтар эме бошобой калды. Место жок. Биякта сумкам турду. Анан место жок, анан 2 күндөн бери чай ичпейм, жүр чай ичип келели деп тияка бир 18 мүнөт карады, 18 мүнөттө чай ичип келиптирбиз. Келсек силер кетип калыптырсыңар, анан тиги, анан бул эме место бошотуп коюптур, местого жаттым азыр. Азыр мындай кылалы. Чуйскийде Бул Чүй облустук төрөтүү үйүнө сиз канча жолу келдиңиз? биринчи жолу келип. Жок. Экинчи Бир жолу. ушул иш боюнча канча жолу келип кетип атасыз? Кечинде бир жолу, эртең менен экинчи жолу уже келдим да. Тиги токмокко канча барып келип атасыз? Бир жолу. 2 жолу бар, бүгүн да бар. Бүгүн бар. Ошо жалпысын сурап атам, канча жолу бардыңыз? Барып келип, УЗИге барып келдик, 2 жолу барып келдик. Бирок буларчы эме деп атат да, мейли. Бизде Чуйскийде айтты да, барасың, сага вызывающий берет, эртерээк төрөтсүн. Эмнеге мынтип жүрөсүң да, алар мени урушты. Макул деп шашып келсек, булар бизде таблетка жок. Биз сатып алып келесиңер. Сатып алып келгенде анан таблетка. Эмне таблетка экен? Вызывающий жок, андай жок. Азыр булар жеңимдер барып карады, андай таблетка жок. Таблетка жок экен. Силердин өзүңөрдө жокпу десек. Урматтуу Саламаттык сактоо министрлиги. Айтса ыйлайсыңар. Ой кокуй деп жаныңар чыкканча мындай актанасыңар. Карабайсыңарбы, мына бир адам эми бул киши эмне болот? Мына бүгүн канча сутка болуп атат? 2 сутка. 2 суткадан бери курсагында өлүк бала менен жүрөт. Бул эмне деген кордук? Бул эмне деген тейлөө? Эмне деген мамиле бул? Мына ушул бунун эмне үчүн бул жагдай жаралып атат? Атын өчкөр баягы паракорчулук болуп атат. Заранее алдын ала бир дарыгер менен келип сүйлөшүп, ага оозуна батышынча акчаны бербегендиктен көрүнгөнгө түрткүлөп, ар тарапка айдап, мына жыйынтыгында баласы өлүп атат. Мына төрөйт деген бир жума калганда, бир жумалык 2 жума калды. Эмне деген сөз бул? Азыр просто бул эженин кызы кирип кетти, сиздин кызыңыз да карабай атат, Кесирова. Жүрөбүз дейт, карабай атат. Мен жок. Токмоктон буларда. Так, мен атым Атыркүл. Биз кече келгенбиз. Эмеге городской роддомго барсак, эртемен барсак деги эме уже балаңар ичинен өлүп калыптыр деди. Анага чейин жакшы кыймылдап аткан сонун деди. Анан кече келгенбиз, анан тиги врач айтты Токмоктон. Бишкекке барсаңар сразу операция кылат деди да. Силерге эмет деп. Кече булар келгенде биз да келгенбиз. Ошону мынакей эмараң киристи, мынакей ушул
Мертвый плод менен ушу канча почти 1 сутка кармашты мынакей. Билбейм кандай чыгат азыр менен. Тяжелый болуп атат. Эле багы сизи. Операция алып азырчы. Канча айлык эле, канча неделе болду? Төрөйт деп аткан күнү экен да мына. Ana şu tokmokta vraçlarla dilek barıp karasanadan soğut ele balanın parasıyata geldi içinde o şuna aitmayız biz ki uziler tokmok uzileri bilmeydi işte gecesinde biz kadar açıyorsun açıyorsa karamayın benim kazı kalçıda aytat da girip etken zaperet sana kazı kalçıda aytat bilmeyim hazır girelim biz kalça sürek bilmeyim hazır kızım kazı operasyon alımdan da işte yürüyorum ben. Азыр кечирип алган табат. Ой, кесире мертвый плод мынакей. Кече түштө эле келгенбиз, түштөн кийин келип калды. Ошону ушуга чейин кармап отурушту. Бизге акыркы учурларда абдан көп Ош облусундагы төрөтүйү, облустук төрөтүй. Анан ушул чүйдөгү ушул чүй облустук төрөтүйүнөн абдан көп кайрылуулар, даттануу, ыйлаган адамдар кайрылып атат да. Бул облустук төрөтүйү деген өзү ушу аймактардан келген ал жак бул жакта айылдагы биздин ушу келин кыздардын укуктарын одоно тепсеген эле бир мекеме болуп алыптыр. Мунун ичи өзүнчө бир мамлекет эч кимге баш ийбейт, эч бир талаптарды аткарбайт, эч бир нормаларды сактабайт. Анан мынтип жыйынтыгында адам өмүрү кыйылып атат. Азыр эми мына мени калпайттырбайт болуш керек. Мен эми медик эмесмин, бирок медициналык талаптар, нормалар боюнча эгер мынау азыр өлүк бала эненин жатынына жабышып калса эмне болот? Мен да кыйналбайын Сиздер да мындай беймарал экенсиздер го, 3 суткадан бери жүргөн. Кандай бул эми? Эми азыр мына курсагымда бала өлүк жатат. Мен кесиребага берейин, бала тирүү болсо дагы, толго болсо кичине оңоюраак төрөйсүн. Өлүк баланы кантип төрөйм, чото. Мен да коркуп атам, кесиребага берейин десем, анда мен матканы кошуп алып салам дейт. Жолдошум айтып атат, эмнеге сен матканы кошуп алып саласың? Десе, бизде ошондой дейт. Ана мо областной болгонун ойлойм да, мо 2 айга жок бу дарыларчы. 4-5 эмеге кирдик жаңы эле. Таблетка жок. Ошол таблетканы мен бул айтып атат да, жолдошумчу. Мейли, алдагы таблетканы силерде эгер ошо таблетка жок болуп калса, мунун ичинде 2 күн болду, бала чарчап калды. Дагы таблетканы таап келсеңер беребиз, ал 3 күнгө чейин. 5 күндө бала эчтеке болбойбу? Жок, эчтеке болбойт дейт. Мындайда менин кызымды уже баласы ичинен мертвый болуп Мына иче карны чыгып калыптыр. Уже бала эсилип калыптыр деп жиберди токмоктончу уже. Ошону көрүп деле сиздерин окуп деле сразу кылса болобу? Токмоктогу төрөтүйүнүн тейлөө сапаты биздин ушу кыз келиндердин ден соолугуна көрүп аткан камкордугу мына көрүп атасыздар. Токмоктун ооруканасынан келип 2 киши мына маңдайыбызда турат. Аял киши ушунтип кыйналып келсе, силер муну беришиңер керек да десем, жок, биз бул дарыны бизде жок. Силер барып сатып келсеңер биз беребиз, сатып келбесеңер аялыңыз жата берет дейт. Мен айттым да, эмнеге жата берет дедим. Сен өкмөткө звонить этип мындай кылып ошолорду даярдап койбойсуңарбы? Момундай 5 келсе, мисалы эмне кыласыңар? Менде акчам жок дедим. Азыр муну таппай келдиңиздер. Муну Эмне таппай кылат келдим. экен? Мындай кылалы. Азыр биз эми бул ооруканадагылар мына урматтуу көрөрмандар, эшиги бүтүн көрүп алыңыздар, мына тартып коелу. Биз эшик сындырбайбыз. Азыр больницанын ушул оорукананын жетекчисин суроо салабыз. Эмне үчүн бул жагдайды жаратып атат? Эшиктер бүтүн, кирип баратабыз, урматтуу туугандар. Биз коомдук кабылдама жагына келдик. Сиздер коомдук кабылдама экен жүрүңүздөр. Элди тартпай эле кой, кишилер өзүндөр эле тарт. Бул жак эшиктер бекпи? Сиз бу жакта иштейсизби? Жок. Ачмайчы бу? Biz de Tokmok'tan gelmiyoruz. Токмоктон келдиңиздерби? 11:30'da жиберген тияктан эме деп. Бияктан төрөткүлө депчи. Анан азыр силер келгенде эми киргизип чуркап. Эми киргизди. Буга чейин киргизбей отурду эле. Буга чейин кармап отурган. Кесирип кылабыз, антебиз, мынтебиз деп. Акча сурадымы, сурабы? Сураганга чейин келишти го. Жок сурай албадым. Самастарбы, ким бар бул жакта? Азыр айттым. Күзөттө ким бар? Анан? Şu azır girip geçti. Erten mengen чейин. Ачкыла чоңуз. Жок, ачпай эле бизге жетекчисин эле чакырып берсинчи. Саңат. Ким күзөттө бүгүн? Врачтар жокпу бу жакта? Жок, бар качып кетти.
Burası. Kul üstüne eğilip durdu. Yine eğilip durdu. Саламатсыз эже? Уруксатпы? Саламатсыздарбы? Заведующийди айтып коесуздарбы бизге? Ким? Заведующий. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Сизби заведующий? Сизби? Мен заведующий роддомный заведующий. Ошо сизге. Уруксатпы сизге? Я. Чыгып жооп берем аны. Мак. Bunu ses. Саламатсызбы. Атыбыз Улукбек. Айжан Кыдырмаевна, Чүйөбас төрөт үйүнүн заведующий болуп. Бул жердеги кишилерди чыгарып койсок болобу же отура берсин? Эми алар тоскоолдук кылбаса турбайсызбы, ушук кылбастар. Айжан Кыдырмаевна, мынау дары эмне деген дары? Бул деген мифепристон деген дары. Мифепристон бул таблетка. Бул таблетка. Сиздерде жокпу бул? Бул таблетка бизде жок. Бул таблетканы биз деген баланын ичинен чарчап калган экен. Ошол себеп менен бизге келип түшкөн. Бул дарыны биз тендерге койгонбуз. Тендерде именно ушуреки дарыны саткан фирмалар тендерге чыккан жок. Ошол себептен бул биз дарыны алганга шартыбыз жок. Адамдар не болот бул жакта? Алдын ала мындай пландап, ошол камдап, адамдар кийин сатып алып калбасын, төрөп аткан адамдар күтпөйт тендерди деген саясат жокпу сиздерде? Бизде деген клинический протокол бар. На основе Министерства здравоохранения протоколу бар. Ошол менен иштейбиз. Өзүбүздүн аптекаларда, шаардын аптекаларында бар. Муну дарынын жоктугуна ким күнөөлүү? Анын жоктугуна биз деген тендерге коюп атабыз деп атам эмеспи? Түшүндүм. Сиздер Тендерге кылсыздар, бирок фирмалар чыкпай атышат тендерге. ким күнөөлүү буга? Тендерге чыкпай атышат. Мен тендерге койгондор менен Жок, жооптуу бирөө бар да буну. бар болуш керек. Кимдин жооптуу. жоопкерчилигинде бул? Это лекарственный департамент лекарственных средств, наверное. Түшүнүктүү. Айжан Кыдырбаевна, келиңиз сиз эже. Кана. Муну эжеке курсагында өлүк бала болуп, мына 3 күндөн дээрлик 3 күн болуп калды. Не болот бул адамдын ден соолугу? Ден соолугу азыркы учурда пульсу, давлениясы, температурасы стабилдүү. Бул кыз кечинде бизге кайрылган экен. Балам ичимден кыймылдабай калды деп. Келип кыздар жаткызып госпитализация кылалы десе, мына азыр мен журналды карап атам. Журналда эч ким айткан эмес. Кайлдорго чыдап журналда өзү отказ берип, мен жатпайм, даярдыгым жок келгем деп өзү журналга жазып, кече кетип бүгүн келем дептир. Мына бүгүнкү күнү саат 11-де. Эмеде 12-ден 11-де келип Биз кирип антимиткиче. 12-де келип бизге кабыл алды. Кече кеткенинде апа келсеңиз, сиз да бар болупсуз да. Бул эженин кызы эмеде коридордо жатат деп айтты. Бул эженин кызы коридордо жатат, кирсең коридордо место бар деп айтты. Анан мен айттым, мен ичиң оорубай эле, азыр пока что жакшы элемин. Анда үйгө барып, халатымды, тапочкамды алып келейин деп кеттим. Коридордо жатканыңда эмне деп алып кетти күйөөм. Бул эженин да кызы ошондо кирген. Мен дагы жооп берип коембу? Азыр муну дары үчүн муну келиндин жатынына бала жабышып калса эмне болот? Бала жабышпайт. Бул деген биз деген буну карап турабыз да. Бул Кантип карап турасыздар муну? биз деген температурасы. Дары издеп жүрөт. Бишкек шаары боюнча дары издеп жүрөт экен. Муну Жок, издеп биз жүрөт. деген жок, эч жака бара элек бул жигит. Мен бара элекмин, мен барып келдим. Мына машина мен барып келдим. Аптекага кирсем, аптекада мындай айтты. Сизге муну ким берди dedi. Мен айттым, аякта отурган аял жазып берди деди. Ал аялдын мээси ордун Балага мен мисалчы акчам жок да, таблетка ала албайм. Ичимде балам жүрө берсем, жүрө берет деди. Эмне кылабыз анда сен билбейм деди. Эмне деген мамиле бул? Билбейм деген жок. Анализдерди көрөбүз, состояние менен карап турабыз, температураңды ченеп турабыз деди. Ушу дарыны беребиз, ушу дарыны берип көрөтөбүз дедим мен. Ушу таблетка силерде вызывающий жокпу дедим. Канча эмес дедим. Бул дарыны берип туруп, канча киши мисал ичиңен чарчап калды, келебиз дедим. Эгерде мен ушу таблетканы сатып ала албасам, жүрө берем десем, билбейм дедиңиз. Мына
көз турат. Ошондо бул нервы жазып берейин. Анан ошентип мына алып келесиңер ошо дарыны. экөө мына сүйлөшүп отурат. Ла сүйлөшүп телефондо жаймашай. Сүйлөшөт. Ар жакта телефондо, компьютерде уккан жок. Мен ачылып атам. Түшүндүрүп атам. Мунун ден соолугу эмне болот деп сурап атам. Отурат экөө. Бул эмне деген? Жок, Улук мырза. Азыр жана 50 сомдугуңарга да жетебиз, анан 10 сомдугуңарга да жетебиз. Улук мырза, угуп турсаңыз, биз деген бул жерде менин телефон менен сүйлөшүп атканымдын себеби бүгүн деген аябай чоң авария болду ТЭЦте. Каждый Минздрав, губернаторлар ар бир учурда канча аял жатып атат, палаталардын температуралары кандай болуп атат, чтобы ошолорго жардам бергенге аракет кылып, канча обогреватель алып бериш керек, канча деген журкан төшөк дагы ташып келиш керек деп менин функционалдуу түшүм ошол элеклер менен мен жооп берип атканымды менин телефонго тартып атат. Жок, бул жакшы, бул жакшы. Ал дагы туура эмес да Мен эми. отделенияныкына отчет берип атам. Каждый мен отделение заведующий. Бале огон турбайбы, ошо ТЭЦ жарылбаганда бул жакты кабыл алып Жок, калмаксыздар бул да. жерде кабыл алып татынакай эле мамиле болуп Журналисттердин баары атабыз. алып Если парк мындай положено Улук мырза, жазылган. сиз дагы туура түшүнүңүз. Бизге келгендечи мындай агрессия менен келбей. Агрессия менен келген жок. Адам ден соолугу, Мен сизде айткан адам жокмун. өмүрү. Бул аял бизде жатат. Биз жардамыбыздын баарын жасайбыз, түшүндүрүп айтып беребиз. Бул аял деген мындай учурлар бизде көп катталып атат азырчы. Азыр карасаңыз, мына бир жума калганда төрөйт деп атыптыр. Мына айы күнү келиптир. 9 айдан бери бул адам курсагында көтөрүп жүрдү. Бул үй бүлө үчүн бул чоң трагедия. Сиздер кадыресе бир бала өлдү эмес. Булар 9 ай бою күттү ошону. 9 ай бою кыялданды. 9 ай бою ден соолугун берди да мына адам. Анан бир жума калат дегенде анан ал укол алып ке, дары алып ке деп токмок бияка жиберет. Биз сиздерге токмокко жибересиздер. Бул кандай эми Бул же? келиндин келгенине болгон эле мына 2 сааттан бери алышып атабыз. Бизге убакыт бербей атат бул кишичи. Сиз убакыт бербей атасыз. Биз силерге жардам бергенгечи. Жок. Булар дарыга деп келишти. Анан кийин сүйлөшөйүн деп чакырып келсем, тамак ичкенин кетип калышыптыр. Тамак ичип кетип калып 18 мүнөт эмес. Бир сааттай жок болду. Бул эми курсагында тирүү болсо, Улук мырза, угроза жок болуп болгон турган жардамыбызды болсо, беребиз. түшүнүп атам. Мен да Биз жардам бергенден отказ кылган жокпуз. отказ болуп атпайбы муну, биздики кандай деп же? жок, биз отказ кылган жокпуз. Мына дары алып Биз келдик, деген- берипсиздер. биз Дары деген жок болсо болгону клинический жүрө берет протокол деп, менен курсагында. иштейбиз. Бул деген ичинен чарчап калганын бул кече эле сезбей калыптыр. Андан мурун дагы может байкабай калды. Может андан мурун да чарчап калган чыгар. Ошол себептен биз деген обследование кылышыбыз керек. Полный анализдердин баарын алышыбыз керек. Эми 4 сааттын ичинде мына келгенине 12де келиптир. Азыр мынакей саат 4 болду. 2 сааттан бери бул жигит биз менен урушуп эле атат. Азыр бир сөзгө келип сиздер менен сиздерди мактай турган жагдай жаралбай атат. Азыр бул адам өлүп атат ичинде. Эми биз эмне кылат азыр ал? эми силер түшүнсөңөр 9 ай көтөргөн баланын деген бир жарым саат, 1 сааттын ичинде биз дагы төрөт албайбыз да. Жок, Сиз дагы түшүнүккө болуп түшүнүңүз. атпайбы? Биз дагы жардам беришибиз керек да. Ошол дарыны беришибиз Мындай керек. кылалычы, бул баланын эмесин журналын көрдүңүздөрбү? Баланын Историясын көрдүңүздөрбү? Буга чейин угроза жок бекен андай өлүмгө? Же барбы? Эми мындай баланын ичинде жүргөнүн биз кайдан билебиз? Мен айта албайм да. Атайын дежурный врачтар бар да. Ана дома находилась. Кандай болчу мындай угроза? Баары эле мен бир жума мурун барганда эле эме жүрөгүн текшерип, өзүнүн фельдшерчи. Эмесин баарын эле текшерген, нормальный деген. Аябай эме болсаң анда Чуйскийге барабыз, жиберемин, барып көрүнөсүң. Бизге эми мындай, биз жалган айтпайбыз. Телефонубузду ачып карасак, Чуйский облустук төрөт үйүндө абдан көп даттануулар келип атат. Аймактардан, айылдардан келген кыз келиндердин укуктары одоно тепселет экен. Акча бербесек карабайт экен деп. Сиздерде акча алынабы алынбайбы? Алынбайт. Мынакей бизде могул жерде эме гос гарантия деп коет, мамлекеттик. Чүй облусунун жалпы тургундары көрүп атат, угуп атат да. Ошолорго тике карап, бул мекемеде сиздер акча алып, бир кыз келиндерден ушундай төрөттөн акча өндүрбөйсүздарбы? Төрөт үйлөрү, мамлекеттик төрөт үйлөрдө бекер, кесарево сечение, физиологические роды, бардык төрөттөрдүн баары бекер. Бекер. Буга чейин акча алуулар, акча баягы эми сурагандар жок. Эч ким сураган жок, эч ким акча алган жок. Бизде деген мынакей государственный гарантия деген бул келинден анализге сураптырбы?
Неге анализге сураганын эч ким сураган жок. Анализ алып бардым. Эртең менен келгенде эле кан алды, мача алды, анан алып бардым. Алып барсам эми көп акча эмес, 50 сом деди. Мен действительно чөнтөмдө акчам жок болчу, жолдошум болчу да. А мне платныйбы дедим да. Десем, жок дейт. Анан эмнеге акча сурап атасыңар десем, батыраак чыгарып беремин деп айтты анализдечи. Бат кылыш үчүн кичине 50 сомдон болсо да алып турбу, э? Жок, улук Бирок мырза, эми эже алган мындай жок, алынган жок. акчанын айынан болуп атат да, байкуш 50 сом бере албаганын көрүп туруп, анан дарыгерлер дагы кээ бирлер эми кол шилтеп койгондуктан ушундай болуп калган Жок, жокпу? мендечи акча жок эмес, бар. Мен платный эми роддомдо эле издедим. Частныйчы, ушинтип ичимде бала эзилип кеткенден көрө эжеде турат. Эми частный эле карачы, 10 миң кетеби, 20 миң кетеби, акча жок эмес, бар менде. Просто биздин келип такалганыбыз эмне үчүн Килтеген Бишкек шаарында бир таблетка эми вызывающий или эми да ушу өлгөн баланы алып эметкенге таблеткасы жок. Биздин күйгөнүбүз ошол да. Чүй облусунда Эмне үчүн бир таблетканы бере Гормональный албайм? препарат, простагландин. Мен айттым Мен да, сизге, эгер улук мырза, таблетка сиз мени да уксаңыз, Уготам, вы меня уготам. слышите и Уготам, не уготам, можете ошон үчүн услышать микрофон меня. түшүнүп коюш. Услышать меня. Бул дарылар тендерге коюлат. Мы самостоятельно, мы не приобретаем. Мы подразделение Чуйской областной больницы. Ар бир дарыны биз, который мы употребляем, тендерге беребиз. Тендерге бергенде именно ушу дарыны тендерге чыгарбай атышат. Тендерге чыкпаган үчүн биз деген бул дарыны ала албай атабыз. Ошол себептен. А калган мамилесин баары бир эле суроом да мен. Эже мен бир эле суроом. Менде акчам жок эмес, бар. Бар менде канча акча келсе да. Сизден биз акча сураган жокпуз да. Сиз келген. Сурап атасыздар. Мен акчам бар любой жерден, азыр мен частный роддом болсо да мен баланы алдырып эмете аламын. Просто мен буларга келип айттым. Эгерде макул акчасы жок киши келди, 1 сом акчасы жок. Ичинде бала бир жум, эженики эме кызыныкы 2 жум болуптур. Ушу ичеге карын чыгып калыптыр деп атат. Ошондойлор келип калса, акчасы жок. 2 жумадан бери ичинде жүрдүм. Жок, 2 жума өзү билбей калды. Анан мен Мекеменин жооптуу адамы сиз деп атабыз да. Мен жооп бердим, сиздин суроолоруңуздун баарына жооп бердим. мен токмоктон чыкканда айттым да, тиякта врачтар эртең менен баралы десем, жок эже деди. Бала уже дейт, уже эзилип дейт, ичи карны чыгып калыптыр деди да. Срочно жөнөгүлө деди. Биз срочно келдик кече. Келсек врачты чакырдым, бирөө чыкты, бирөө чыкты. Ана бирөөсүн чакырды. Десе эртең врачтар мененче патология кылмайчы эметпейчи карабайбыз деп койду. Анан эми кетип калды, эмне кылсак чыштап туруп кетип калды. Эмне кылсам эчтеке кылган жок дейт. Дары эчтеке берген жок дейт. Неге? Ана эмаран келди, Мен ошондон бери. азыр жана операцияга дегенби сиздин кызыңыз? Операция экен. Операция. Мындан мурун 2 баласы кесарево жолу менен төрөлгөн, Бала ичинен чарчап калган. Силерге еще раз, улук мырза, мен сизге дагы бир жолу түшүндүрүп айтам. Эшиктен аял кирип келгенде эле баса калып, ал аялды биз төрөтүп салбайбыз. Ал аялды биринчи ал акыбалын билишибиз керек. Ал аялдын деген анализдерин алып көрүшүбүз керек. Ал аялды деген ичинен эзилип калды деп ошо УЗИ тарткан врачтарга кайрылып кетет элем. Ошолор комментарий бербей, ичи карны чыгып атабы же кирип атабы, ошолордун баарын тең комментарий бербеш керек. Биз аялдын ал акыбалын карап туруп, татынакай мамиле кылабыз. Баарын тең биз работаем согласно клиническому протоколу. Потому что биз самостоятельно эч ким эчтекени ойлоп таппайт. Азыр. Эжеке, Тендер муну дары боюнча маселенин баары могу дарыга байланып атат да. Но тендердин процедураны айтып бериңиз, жетекчи болсоңуз. Тендерди мен койбойм. Мен как отделение, я как заведующий отделение, тендерди кое тургандар зам директор бар, директор бар, биздин Чуйский областной больницаларда ошол жакка барып сиз сурооңузду ошол жактан да берсеңиз Сиз бул болот. жактын мекеменин жетекчиси, муну дары жок. Бул тендерге мен койбоймун. Ким коюш керек буну? Биз бул жактан ошо дары керек деп туруп требования жазып Кана беребиз. требованияңыз барбы? Жазып берген. Требованиянын бар тең тил жакта биз жазып Сизде берген. бирөөсү болуш керек да, требованияны. Мекемеге жибергенден кийин мекемеге жиберген дарылардын баары тең отписка кылынат, баары тең берилет. Азыр сейчас я спрошу. Требованияңызды алып келип көрсөтүп бериңиз, алып келип көрсөтүп беребиз. жибергениңизде күтүп туралы биз. Мына маселенин баары мына дарыда болуп атат. Бул дары оңой дары эмес, бул чоң кимдир бирлер үчүн киреше алып келе турган дары. Бул дарыны эмне деген гана акчага сатышат. Дээрлик 5000 сомго чейин көтөрүлгөн дары экен. Ошол таблетка менен бүгүн кыз келиндерди ошо аборт кылган, наркы берки ушул азыр эми ушул дары жок үчүн бул келин эжекебиз курсагында өлүк бала менен 3 күндөн бери жүрөт. Урматтуу Саламаттык сактоо министрлиги эмне үчүн ушул
дары дармек тармагында камсыздоодо эмне үчүн ушуну жооптуу адамдар, замминистрлер, бөлүм башчылар ушуну алдын алышпайт? Же алар дагы ушул дарыны тейлөөдө өздөрүнүн бир капчыктарын толтуруунун үстүндө жүрүшөбү? Бул үчүн жооптуу ким болушу керек? Дары дармек коопсуздугу, дары дармек саясаты, дары дармек камсыздоо иштери ким бул боюнча баш оорутушу керек? Мына адамдар ушул дарыны издеп Бишкектин баарын кыдырып жүрүшөт. Акча албайбыз. Мынакей мен бул кызымдын кызы Акча албайбы бу 6 ачатына майда. Ушул жерден төрөгөн кесаровну айтып атпайбы, кесаровну төрөгөн. Креслого чыгып баратканда эле акча дептир. Күйөө балам кошо кирген, анан мен келген эмесмин. Анан айттыр да, "Эже төрөтөр эле, берем акча" дейт. Төрөтөт, келет. Анан кийин канча десе 15.000 дейт. Мен 15.000 бере албайм деп туруп, анын наркостугун берди. Наркостугун 1.600 сом төлөсө, артынан бирөө кыйкырыптыр да, акча бербейсиң десе, акча бербейм деп туруп анан кетип калыптыр. Ушул жерден төрөгөн ушул. Наркоз дагы урматтуу туугандар, урматтуу биздин ушул айымдар, наркозго эч качан акча алынбайт. Наркоз бул абсолюттук түрдө бекер. Мамлекет тараптан буга атайын акча бөлүнүп, бюджеттен акча бөлүнүп, ал тендерден өтүп мекемеге наркоз берилет. Наркозду эч ким аны платный кылып акча алганга укугу жок. Я проконсультировалась с нашими юристами. Если у вас есть официальный запрос на то, чтобы я показала вам бумаги, у вас должен быть официальный запрос. Так как у вас официального запроса нету, свои законом Министерства здравоохранения, я не могу показывать свои документы. Сиздин юристтин аты жөнүнүн кызматын айтып коңуз. Ал суроолордун баарын тең сиз барып туруп, биздин Кайсы юристиңиз директор бар. айтты сизге муну? Биздин Чуйский областной больницанын юристи. Ошол Чуйский областной оорукананын юристин урматтуу Саламаттык сактоо министрлиги кызматордун анын компетенттүүлүгүн текшерип койгула. Мыйзам боюнча мамлекеттик мекемеге жаран 3 түрдө кайрыла алат. Бирөөсү ОЗЕК түрдө, бирөөсү кат түрүндө, бирөөсү электрондук түрдө. Үчөө тең официалдуу болуп мыйзамда көрсөтүлгөн эсептелет. Мыйзам боюнча биз сизге официалдуу мына канча Чүй облусунда канча миң адам бар. Ошолордун назарында, ошолордун мындай карамагында биз кайрылып атабыз. Биз Кыргыз Республикасынын жараны мамлекеттик мекемеге келип маалыматты сурап Мен атабыз. сизге жооп бердим. Мен азыр жумуштарым бар. Демек, сиздердин көргөз албагандыгыңыздар биз күмөн санайбыз, анткени силер муну берген жоксуңар. Эгер бергениңерде азыр бизге алып чыгып, мына урматтуу Улук мырза, көрдүңбү биз көрсөтүп беребиз деп. Эмне үчүн көрсөтө албай атасыз? Эмне себептен мен консультация кылышым? Эмнеге жок? Мына азыр ушул жерде 5-6 айым келип калса ушундай ситуация менен. Дары жок, эмне болот алар? Дары жок. Дары болуп эле биз бүгүн эле болгон жок да мындай ситуация. Азыр бизге жооп бересизби? Бар Турбаеванда. Бар бизде. Ар бир документтер. Ошентип эле көрсөтүш. Не только журналист, ар бир жаранга көрсөтүүгө милдеттүүсүңөр. Бул мамлекеттик мекеме, ачык мекеме. Биздин деле өзүбүздүн деле Министерство здравоохранениянын, ар бир учреждениянын, организациянын внутренний протокол дегендери бар, закондорубуз бар. Ошол себептерден биздин деле укугубуз бар. Аны деле сиз дагы журналист катары сиз ал жакты да карап жүрүшүңүз керек. Сиздердин медициналык мыйзамдарды билем. 75-91 мыйзамдарыңыздарда так көрсөтүлгөн. Кайсы учурда врачтык жашыруун сыр болуп эсептелет деген. Bizde mumday требования деп жазылат. Алдыгы дары, мифепристон, требования кеткен. Бул жөн эле кагазда кана. Ушул Кана кайрылуу. Требования отделение патологии беременных деп кетет. Ушинтип бересиңерби сиздер? Ушундай беребиз. Чүй облустук администрациясына ушинтип эле берип койсуңарбы? Ушундай берсеңиз, Жок, окуйм да. Андан кийин аптека, бизде аптека бар. Аптека өзүлөрүнө тандап алат. Мунулар ким, не деген кол? Черновикпи? Отделение. Кана аты жөнү? Бул колунан таанып алабы, же аты жөнү жок булардын? Аты жөнү бар. Эмнеге мындай кагаз? Заведующий отделение деп турбайбы. Бул эмне деген көрдүңүз, мына көрүп атасыздарбы? Урматтуу Саламаттык сактоо министрлиги бул. Жаңа эле печать этип туруп. Мен жооп бере албайм башка
Мына түшүнүктүү болду. Бизди алдап бир чарнабекти көтөрүп чыгыптыр. Мына көрдүңүздөрбү? Бир да мына дарыны берген эмес. Демек, мындай кызматкерлер, мындай жетекчилер мамлекеттеги эң чоң ири бир облустун төрөтүүндө жетекчи болуп отурушка билимдүүлүгү, адистиги шайкеш келеби деген суроо ачык бойдон калат. Здравствуйте. Что вы хотели? Директор керек эле. Директор на совещание уехал. А ким бар? Зам Зам директора Руслан Арстанбекович. Саламатсызбы? Рұқсат па сізге? Телефон. Руслан Арстанбекович. Şu облустук төрөтүүнүн ким көзөмөлдөйт? Бізге қарайды. Руслан Арстанбекович, азыр биз ошол Чүй облустук төрөтүүнөн келатабыз. Келиңиз. Могу эмне деген дары байке? Микропрессол дейбиз. Не деген? Микропрессол екен ғой. Бул дары барбы сиздерде? Данный момент бе? Бирөө болсо берип турбайсызбы? Жоқ. Данный момент көріш керек қазір. Алло? Отыратын. Аптекадан сұрайын. Кайсы аптекадан? Біздің больничный. Тартпайды ғой, тетісті авария болып біз ошон чечіп отыр. Балеге калып турбу тетис. Алло, Толкун. Мынау бізде берсеңіз. Мифа. Так, микропрестол деген жоқ та тұра ғой бізде. Же бар ғой. Микропрестол. Андай жоқ бізде. Бирөөнү тап бериңизчи. Бізде жоқ та аптекада. Азыр бирөөнү тап бере албайсызбы? Менде аптекада сайт атегиле бар, бұл жоқ. Бул мамлекет тараптан берилеби? Эми бул дорогостоящий, бул өздөрү алыш керек. Биз сайт атек бар, ошону берип атабыз. Түшүнбөдүм. Бизде болгон дарын баарын берип атабыз. Азыр моментте сайт атек деген дары бар. Шунун курамы? Жоқ, мындан бөлүү керек. Азыр муну дары керек болуп атат. Бул больницага бербейби муну? Биздин больница биз закупка кылабыз. Азыр данный момент бизде только сайт атек деген бар. Мен сайт атек сурабадым, муну дарын сурап. Бул больница бизде жок азыр. Неге? Потому что дорогостоящий дары. Анан? Значит, бизде жок азыр. Сиздин директор, ал жактагы төрөттүн башчысы. Бизде түгөнүп калды деп атат. Ооба. Значит, түгөнүп калды. Тендерге койдук, өтпөй атат. Бул поставщиктер келбей атат Кыргызстанга. Жок. Муну дары бүгүнкү күндө больницада болуш керек беле? Ну, больницада болгон дарын баарын берип атабыз. Если тендерден өтпөсө жок болот. Болгон дарын баарын керек. Карап келейин списка. Уруксат сураган жоксуздар бизден келген. Кандай уруксат сураган жоксуз? Сизден уруксат сураш керекпи? Эмнеге сөзбөйбү?
уруксат сурай турган мыйзам жакында кабыл алынып атат. Ошол мыйзам өтүп кетсе уруксат сурап калышыбыз мүмкүн. Азыр андай мыйзам жок. Азыр биз Конституциянын 33 беренеси боюнча ыйгарым укугубузду пайдаланып атабыз. Руслан Арстанбекович бар бекен? Боюнча мындай сураш керек да, тартабыз. Руслан Арстанбекович, азыр бул жакта бир мыйзам бузуп атасыз. бир адамдын өлүмү болуп атат. Бир наристенин өлүмү болуп атат. Өлүм болуп элек ал. Ал деген уже өлүп келген экен курсагынан. Руслан Арстанбекович, биз сизден так суроо берип атабыз. Мына дарыны мамлекет камсыздаш керекпи? Спискадан көрөйүн азыр. Уруксат сурай турган мыйзам кабыл алынып калса жыргайсыздар. Деле бир эч кимди кабыл албай кенен отуруп каласыздар го. Сиз бизге письменно кайрылыңыз, биз жооп беребиз. Мен башка эчтеке сизге айтпайм. Болду. Урматтуу саламаттык сактоо министрлиги, силер Письменно кайрылыңыз. ар бир мындай отурган жетекчиңерге юридикалык укук талаптарды үйрөтүшүңөр керек болуп калыптыр. Эми ар бирине кайталай берип биз шаршем болуп калдык да. Вырывайтесь, азыр авария болуп атат дедисте. Биз ошону ликвидация кылып. Аварияга жардам берип атасыз бу жерде отуруп алып. Биз координация кылып атабыз, больнойлорду выписка кылып атабыз. Ошого сиз тоскоол кылып атасыз. Азыр мен айтып берем аны. Сиз могу дарыны көрсөтүп бериңизчи, барбы? Мен сизге письменно гана жооп берем, кайрылыңыз письменно. Болду. Азыр биз саламаттык сактоо министрлигине барышыбыз керекпи бул суроо боюнча? Мен сизге жооп бербейм. Биз мына суроо дары бар жок экендигин билиш үчүн министрге барышыбыз керекпи? Жооп бербейм. Руслан Арстанбекович, биз мына суроого мына дары бар жок экендигин билиш үчүн бир дарыны саламаттык сактоо министрлиги Алымкадыр Бейшеналиевге барып сурашыбыз керекпи? Же сиз бул жерден жооп берип койсоңуз болобу, бар жогу? Мына кайрылыңыз. Руслан Арстанбекович, Кыргызстанда кыргыз жарандары үчүн атайын мыйзам кабыл алынган. Ал жарандарды кабыл алуу жөнүндө мыйзамда так көрсөтүлүп турат. Кайсы учурда жаран кантип кайрылганга укугу бар? Электрондук түрдө, кат түрүндө, анан ооз-2 түрүндө. Мунун баары официалдуу болуп эсептелет. Кыргыз Республикасынын жарандары үчүн. Биз азыр сизге ооз-2 түрүндө кайрылып атабыз. Бул деген официалдуу болуп эсептелет. Сиз жетекчилик кызматта отурасыз бул жерде. Директордун орун басары Чүй облусундагы. Кат түрүндө кайрылыңыз. Эмне экен, таптыңызбы? Байдан бери 4 баракты 10 жолу барактадыңыз.
урматтуу көрөрмандар, мен азыр ат башыда же чаткалда же чоңалайда отурган жокмун. Мен азыр биздин калаанын жанындагы Чүй облусундагы облустук ооруканада отурам. Облустук оорукананын администрациясында директордун орун басарынын бөлмөсүндө отурам. Бар бекен экен? Спискада бар. Спискада бар дегенди кандай Бізде түшүнөсүз? больницада жоқ. Қазір. Данный момент больницада жоқ. Жок, бул спискада эмнеге болот? М? Спискада болгон нерсе больницада болуш керекпи? Болуш керек, бирок тендерлерге чыккан жок. Неге? Потому что поставщик жоқ. Жок, бул жакта сиздер отчет берип атасыздар да, бул кагазды жиберип атасыздар да Минздравга. Мына бизде могу дарылар бар деп. Бұл список полный дарлардын спискасы Кыргызстанда. Сонда бар. Болуш керек бекен бу жакта? Биздеби? Мекемеде болуш керек бекен? Мекемеде список боюнча болуш керек, бирок Руслан Арстанбекович, бизге сиздин төрөт үйүнүн заведующийи кагаз көрсөттү. Запрос кылганбыз мына деп. Ошол кагазды көрсөтүп бере аласыздарбы? Барбы сизде? эмне кагаз? Могу дарыларга муктаждык бар, бизге керек деп сиздерге жибериптир запрос. Барбы? Биз аптекага беребиз. Жок, сизде болуш керекпи сиздер кайрылган кагаз? Сиздерге негизи кайрылдыбы? Сиздерге кайрылдыбы могу дарылар керек деп? Тендерге койгонбуз. Жок, мен аны сурабадым. Ошо заведующий сиздерге кайрылдыбы могу дарылар керек деп? Последнее время Негизи эле кайрылдыбы? айта албайм. Демек, ал заведующий бизге калп эле бир кагазды көрсөткөнүн далилденип турат. Эми экинчи суроо, Руслан Арстанбекович, азыр мынау жаран келиңиз бизерге. Кечетен бери ит көрбөгөн азапты көрүп, сиздердин Токмоктогу оорукананын шалакылыгынан, Токмоктогу төрөт үйүнүн шалакылыгынан 9 айлык айы күнү келген баласы чарчап калып атат. Ошол жерде ыкчам медициналык жардам көрсөтүлбөй, УЗИ жок деп Чүйгө жиберет, Чүй кайра Токмокко жиберет, Токмок кайра Чүйгө жиберет. Орто жолдо бир канча убакыттын ичинде бала чарчап калды. Калыптыр. Кече күнү келдик. Кечинде саат 8-тердин чамасында келсек, келинчегимди айтсам алып кирип кетип кайра чыкты. Эмне болду десем, место жок экен, коридорго жата бер деп айтты дейт. Анан бул өзүнүн ичинде бала же тирүү эмес, же өлүк эмес билбесек, анан болуп турду, анан жана УЗИге алып бардык. Аяктан тартсак, мен балаңар эмне давна чарчап калды деди. Оны силердин жана врачтарыңардын шалакысынан Токмоктуку, анан могу Чүйдүкү. Şu balam orta yolda жүрө эле өлүп калды да. Эми өлүп калыптыр бала. Бала чарчап калыптыр. Эми көйгөй баланы төрөтүш керек болуп атыптыр. Төрөтүш үчүн муну дары керек болуп атыптыр. Бул дарыны бул Бишкек боюнча кыдырып келип, таппай келиптир. Азыр бул кишинин жубайы больницада жатат. Муну дары болсо, биз муну төрөтөт элек деп дарыгерлер кол жансайт. Ким күнөөлүү буга? Бул болсо биз төрөтөбүз дейт. Жок болбосо биз билбейбиз эмне кылабыз дейт. Не кылат? Муну дары жок, не кылабыз эми? Жардам бериңиз ушуга бир. Кантели? Не кылалы? Бишкекте жок болуп атат. Таппай атат. Кыргызстанда жок болуп атат. Не кылыш керек эми? Кандай болот бул? Канча? Бир ай, бир жыл жүрө береби курсагында баласы? Жок, анын эртең консилиум болот. Чечет. Эртеңге чейин анын ден соолугу не болот? 4 күн болобу ошондо. Бала ичинде. Жок, бүгүн эле жаттыңыз да сиз. Биз бүгүн Состояние удовлетворительный деди. Улукбек мырза келгенден кийин жанталашып бирөөнү куулап ийип, выписка кылып ийип, ошонун ордуна алып барып койду. Ага чейин көчөдө жүрдүк. Охрана. 2 саат болду киргенине палатага. Анан ошондо сиз врачыңыз айтып атат, жана сиздин сотрудник. Азыр мындай биз укол кылсак дейт. Азыр сөзүңүз. Руслан Арстанбекович, эгерде азыр бул кишинин баласы го чарчаптыр. Азыр жубайынын өмүрүнө коркунуч жарала турган болсо, керт башыңыз менен жоопкерчиликти сиз келебиз. Биз сизге азыр маалыматты берип атабыз. Мына курсагында бала өлүп жатат. Тездик менен ыкчам чара көргүлө. Эртеңкиге чейин ал бала маткасына жабышып калса эмне болот? Деген суроону сизге берип атабыз азыр. Сиз фамилиясын айтыңызбы? Келинчектикми? Юсупова. Багинса. Юсупова? Багинса. Юсупова Б 1985.
Patologiya жатабы? İşte жана байдың саңа полный бир тегеретти бир палатага киргизишти да. Şu çiçeği. Kamerаны албайсыз ба? Түшүнбөдүм. Kamerаны албайсыз көрейін. Камера тоскоолдук жараткан жок бизге. Бизде дары-дармек коопсуздугу, дары-дармек камдоо коопсуздугу өлүп эле калган окшойт өзү, Мамлекетте саламат сактоо министрлигинде дары-дармек коопсуздугу жөнүндө атайын талап, норма, мыйзамдар бар да. Дары-дармек жетпей кала турган болсо, ар кандай жагдайлар жаралып калган болсо, анда кандай болуп калат деген суроо бар да бул. Анан бир нерсе болуп кала турган болсо, биз тендерден өткөзө элекпиз деп адамдар кырылып калабы. Урматтуу Алымкадыр Бейшеналиев мырза, биз эми сизди мындай реформатор катары өзүңүздү көргөзөм деп келдиңиз. Сиз реформаны кадрдан баштап алсаңыз, медицина тармагы өнүкпөйт. Мына зам директордун телефонун чүйдүн төрөтүүгө дагы албай атат. Азыркы этапты кандай кылабыз азыр? Bir tane çok da bir tane çok. Руслан Арыстанбекович, кандай кылдык азыр? Не болот бул кишинин аялы? Ayalı gözömöldü. Жакшы эле болот. Состояние. Дары жок болуп атпайбы? Каяктан табабыз? Эми башка протокол боюнча эмелет да. Протокол лечения бар. Ошого соответственно. Кече азыр келиңиз да 2 саат болду. Жок, кечээден бери кайрылган, бирок кабыл албай койгон. Эртемен 11-де болду. Планды чечет, по протоколу лечение алат. Ошону кылбайсың, болбойт бир 11-де келгенде. Эми Азыркыга чейин уже төрөтүп болмок. Туура айтамбы? ал протокол боюнча лечение өстөрү бүт протокол боюнча алып атат. Азыр кандай болот эми? Не кылабыз? Лечение алып атат, больной көзөмөлдү. Телефонуңузду албай койбодуз биздин. Алат. Болду. Азыр биз могу дарыны издейлиби же не кылалы? Бизге так жооп берип коюңдар. Билбейм ама көзөмөлдү эмне экен. Көзөмөлдү. Могу дарыны каяктан табалы? Болбосо биз өзүбүз сатып алалы азыр анда. Азыр сиз сатып алыңыз. Сатып алалыбы? Сатып албасак не болот? Каралбайт. Лечение керек. Айтпады, биз карабайбыз дейт да, бул дары жок. Не болсоңор ошол. Жок, антип айткан. Бул Эмне сен көзөмөлдү атып? шаарды бүт кыдырып келип таппай атат могу дарыны. Ия. Эмне бир Не кылабыз? мына Минздрав карабы? азыр мен громкий өт. Кириштиби сага? Мына кирбейсиз бул. Сиздер кеткенден кийин палатага кирип жаттым, эч ким басып келген жок, бирөөсү да. Мына силердин коррупцияңар бул. Акча берилбей атат да. Силер ошондой айдан үмүттөнүп атат. Руслан Арыстанбекович, могу дарыны таап бересизби же биз министрге баралыбы бул боюнча? Маселени ушул жактан чечесиңерби же биз Минздравга барышыбыз керекпи? Кандай кылабыз? Жумуш убактысы да бүтүп баратат.
Күн сайын 2-ден 5-ке чейин жеке сурооңор боюнча келе берсеңер жооп берем деп илип коюптур бул жака. Келип суроолорду бериңиздер. Руслан Арстынбекович, кандай кылдык биз? Эмне кылабыз эми? Жол жобосун айтсаңыз, болбосо биз издеп кетели башка жака. Балким зам министрлер де бар да пулдар. Зарлыкымна. Мынау Юсупова деген пациентка где лежит? Бизди ынандырып жолго салыңыз, биз кетели. Не кылалы? Больной бүт контроль алынды. Бүт состояниясын карап эметип турабыз. Могу дары жок, кандай болот эми? Ал дарыны бизде жок ал дары. Насыбешный экен. Тендерге койгонбуз. Минздравдан табабызбы? Сиз бар жерди айтпайсызбы, биз ошол жака баралы. Бар жерди мен эми азыр бөлөк мекемелерден сурап көрөм. Тактайм. Силерди издеп көрүңүздөр. Телефон калтырбай, өчө тапсак биз айтабыз. Улукбек. Жазып алыңыз номеринизди. Берчи. Жазып алайынбы сиз? Жок, сиз өзүңүз тургун беребиз. Сиз меникин эле Дары тапса сизге жиберет экен. Чалат, биз тапты. Мен да издейм, сиз да издеймиз. 509 Маке бизде Минздравда 59 38 18. Ага чейин нөлүм болсачы келче кош. Жок, кандай болбойт. İçine yerin düşüp, kan kayısında yerin düşüp. Protokol boyunca бүт жазалып атат. Sizler için bilbeysizler de, dalil yok da sizlerde içinde, туурабы? Сиз да билбейсиз, сиз медик эмессиз. Ошол канга Аяктуу специалисттер көрдү да. Не болот? Мага ошол. көрө элек экен, эч ким көрө элек. Көрдү, көрүп приемныйга келип жатканы. Жок, сиз азыр чалып атпайсызбы? Эч ким көрө элек сиздин көзүнчө чалды го. Сизге ошол жердеги дарыгерлер айтып бере албайт атпайбы? 509 59 38 18. 18 ya. Çalan. Мен келинчегимдин коопсуздугун ким эмеди? Мойнуңа аласыңар ошо, бирдеме болсо. Ошол жок, бере аласыңар. Полный врачтардын баары көзөмөлдөп атат, карап атат, протокол боюнча лечение. Мен аларга ишенбейм, мен ошол жерден келдим да байке. Өзүңүздөр барып көрсөңүз. Бир сааттан бери бирөө да келбептир. Азыр врач операцияда экен, экстренный больница. Арты экөө жүрбөдү, жана экөө мени ким эле? Жок, бир эле врач болбойт да ал жакта. Калап аткан да экөө. Биринчи врач. Ал жакта күзөттөгү дарыгер бар, жооптуу дарыгер бар, экстренный дарыгерлер бар. Элде азыр деген 100дөн ашык больной жатат. Так, анан эмне планируете? Бүгүн если мифепристон берсеңер, мифепристонду бүгүн беребиз для подготовки шейки. Завтра утром шейку посмотрим, и если шейка созреет, то мезопростолду баштайбыз анда. Мезопростол, Который да? схватки вызывает. Вот здесь, Аня, у мужа такой вопрос. Если у больной внутри мертвый плод, он опасается, что пройдет время, вы ему объясните, что под контролем ситуация. Он Все просто... под контролем, температура будет мериться, Руслан Александрович, общий анализ крови, каждый видео. Он жауап беріп қойыншы. Азыр. Алло. Да. Саламатсыз ба? Да.
Bizde больная түшкөн, мертвый плод менен. Ошол прерыванияга биз медикаменттер прерыванияга Тынбай баштады. препарат жазып бергенбиз. И вот Улукбек мырза келип, бу жерден каралбай калды, дары жок деп ушундай вопростор болуп атат да. Ну, в данный момент bizde жок bu вопростор. Тендерден өтүп элек. Ну, иши. Жок, бизге бүгүн эле түштү. Кечээ келди. Бүгүн официальная история ачылып, мына Кечээ келди. 3 саат. Кечээ аны Кечээ келген карабай коюшкан биз кеткенбиз. официально у нас вот аз келишет десеңдер. Тиякта жүрүшөт экен. Алдыбагы история ачылып, азыр жатты, ошо температурасы, давлениялары, анализдери в норме, медикаментозный прерывание беременности по плану. Ооба. Чечилет. Ооба. Хорошо. Да. Мына айтчы сени карап атабы. Кимиси келди? Алло. Сиздер жана кеткен боюнча Аз, эч аз, ким келген аз. жок. Сиздер кеткенде мен Эч ким келген жок жаныма деп мына пациентка үйөсүнө улам чалып атат. Кирип түшүндүрүп коюңуз, тревога болбоңуз. Вы находитесь под наблюдением. Анализдерин түшүндүрүп, состояниясын түшүндүрүп, дальнейший тактика лечения, ведениясын түшүндүрүп коюңуздар. Хорошо түшүндүрүп коюңуз, Руслан Асанбек просто поступай кеткенине буквально 2 саат болгон. Алдабагыла дейт. Түшүнбөй койду да так. Алдабагыла. Жаман африс катына келди. Африс экен. Сразу эле претензия кылып так укпа койду. Хорошо. Азыр Возьмите эки под берем, контроль. чуркайсыңар. Хорошо. Африс. Чечилет буюрса. Эмне болду эле же сиз айтып бериңиз. Айтчы багыз. Бизге эч ким кирген жок, жана сиздер кеткен боюнча эле мен кирип палатага жаттым. Эч ким бирөөсү да басып кирген жок. 1,5 саат. Тиги сизге карадым деп отчет берди. Берип коюңуз. Карайм деди. Карайм дедиби? Мага эч ким Операциядан чыкты, азыр анализдер Мага чыкты эч деди. ким кирген жок. Под контролем деди го. Бүт под контролем. Жок, көрөт. Силер Сиздер кире бергиле дедиңер, кирдим, жаттым болду. мейли болду. Кай азыр мейли макул. Азыр сүйлөшүлдү. Немеде чечет. Дарын да башка роддомдордон алып беришет, если у них нету. Короче, директору сейчас жок экен, но губернаторда собраниеда экен. Но он сказал, Жылдыз азыр биз кандай кылабыз? Биз дарыны өзүбүз иштешибиз керекпи же таап бересиздерби? Силердин кереги жок иштешиңерди. Этот вопрос уже на контроле решат. Как решится вопрос, они нам отзвонятся кайра. Это на контроле у директора. Азыр дарын алышат. Аларды өздөрүндө болбосо талап ал дары. Сизди издеп не надо. Что необходимую помощь окажет. Түшүнүктүү, рахмат анда. Макулуңуз, чоңураак чачтыңыз. Бул азыр Минздравдын басма сөз кызматы Жылдыз деген айым айтты. Эми биз дары издебейт экенбиз анда. Жок. Сиздер таап коет экенсиздер өзүңүздөр. Таап коебуз. Макул анда. Берки суроолорума жооп бербедиңиз. Эми ал боюнча өзүнчө келебиз. Тендерден ким жооптуу эле, кимдер ушул дарылардын дармик коопсуздугун көзөмөлдөш керек эле? Саламаттык сактоо министрлигинде ким сиздерди ушул боюнча контролдойт? Ушул маселелер боюнча. Эмнеге жиберди анда могу боюнча? Могу кылмыш муну. Без рецепт бергенге эмнеге берди муну? Руслан Асанбекович. Азыр таап беребиз, неметебиз. Хорошо. Ошол жерде Аида эле ким эле жанагы дарыгер. Неге антип берип атат без рецепт? Биз алып барып жеткирип берели, макулбу? Жок, муну без рецепт неге берип атат? Ким чара көрөт ага? Биз чара кылабыз. Не чара кылдыңыздар? Сиз өзүңүз деле айтпадыңызбы? Муну жазып бере берет любой дарыгер деп. Жөн бул мына рецепт жаздырып бердик, азыр издеп эметебиз. Биз ушул нерсени кандай кылабыз? Бул үчүн ким жооп берет? Дарыгер жооп берет. Болбосо да иши жооп берет. Мына урматтуу Саламаттык сактоо министрлиги муну жазып берген, ошол жердеги мен жазып бердим деген дарыгерге мыйзам чегинде чара көрүшүңөр керек. Бул кылмыш. Бул кимдир бирөөлөр үчүн жанагындай бирөөнүн боюна түшүрүп коюш үчүн бирөө берип койсо эмне болот? Бул коопсуздукта без рецепт берилбейт. Болду, дарын таап беребиз.
Качан келип биз ушул дарыгерге чара көргөнүңүздөрдү официалдуу ала алабыз? Канча күн керек силерге ал үчүн? Эми иликтөө жүргүзөлү. Анан сизге Кызматтык териштирүү качан бүтөт? качан бүтөт мен айта албайм. Жок, сиз айтып койсоңуз мөөнөтүн 1 жылдан кийинби же Жок, 1 жыл. 1 айдан кийинби? 1 айдан кийин. 1 айдын ичинде келсек жооп алабыз, Жакшы туруңуз. Анда биз колдонбой кете берели. Мен почеркиме ким жазган? Жок, видеодо бар бизге мен жазып бердим дейт. Хорошо. Болду. Биз алып коелучу. Баарын таап издейбиз. Түшүнүктүү, макул. Мына урматтуу көрөрмандар, эми бул бир адамдын көйгөйү, бир адамдын маселеси болду да. Эми мындай жагдайлар, мындай көрүнүштөр бизге жеткени, жетпегени канча. Ошондуктан бул нерсе бардык дарыгерлер үчүн сабак болушу керек. Бул үчүн Саламаттык сактоо министрлиги тийиштүү чараларын сөзсүз түрдө көрүшү керек. Чүй облустук төрөтүүндөгү жагдайды оңдошу керек. Биздин баракчаларга, биздин ушул чыгарылыштарга пикириңиздерди, оюңуздарды жазып, ошол эле учурда башкалар менен бөлүшүп коюңуздар. Анан баракчабызга катталып кетсеңиздер да болот. Раиса Бишиналина, саламатсызбы? Саламатчылык. Денсаулыгыңыз жакшыбы? Мен Улукбекмин, журналист. Да, Улукбек Улукбатов. Министрликте сиздин кызмат ордуңуз кандай? Башкы медициналык жардам уюштуруу жана дару саясат башкарылымынын башкы адиси болуумун. Акушерствону курировать кыламын. Раиса Бишиналина, биз азыр Чүй облустук төрөт үйүнө барып, ошол жердеги бир келиндин көйгөйү боюнча таанышып келдик да, бизге кайрылуусун. Анан маселе болуп атат. Бүгүнкү күндө ошол келиндин төрөшүнө дары жок экен. Анан дары жок деп дарыгерлер аны дарыканаларга жибериптир. Дарыканалардан таппай келиптир дарыны. Анан азыр толук айтып коеюн эже. Анан тиги директоруна, заведующийдан сурасак, биз тендер жарыялаганбыз, тендерден поставщик компания келбей койду, ошон үчүн дары жок деп атат. Мындай учурда Саламаттык сактоо министрлиги, сиз ошол лечебный тармагын көзөмөлдөгөн адам катары, министрликте бул жагдай учитывать этилген эмес беле? Эгер компания катышпай калса, дары жок болуп калат. Дары жок болуп калуу коркунучу жаралганын мындай сиздер учитывать эткен эмессиздерби? Мен жооп берсем болобу? Угуп атам сизди. Бул боюнча маалымат, эгерде координатор мага маалыматты эртерээк айтса, проблема болбойт. Башка төрөт үйлөрдөн таап туруп, убактылуу ошол ротомду камсыздайбыз. Ал келинге азыр мен как раз ротомдорду кыдырып жүрөм. Мен ал келинге буйруса, азыр бир ротомдон таатиргенге аракет кылабыз. Раиса Бишиналина, мен сизге так эле суроо берип атам. Мен просто жолдомун, Улукбек. Кээде угулбай жатат сөздөрүңүз. Сонун эле кылып атат бизге. Мага угулбай жатат. Раиса Бишиналина. Раиса Бишиналина, тиги башка төрөт үйлөрүнөн алса болуп турбайбы, Эгерде ушундай биздики экстренный службада биз күтпөйбүз. Эгерде ушундай эме болуп калса, биз аракет кылабыз. Бул жагдайды чечүүнүн жолу башка мекемелерден убактылуу алып туруу деп каралганбы, кандай? Бул директордун функционалдык милдетинде көрсөтүлгөнбү? Бул деген ситуация, ошол ситуация чрезвычайно болуп атпайбы, дары жок болуп калды. Тендерден дары алынбай калды, өтпөй калды деп атышпайбы? Ооба. Эгерде ошондой пациент келсе, биз күтпөйбүз да качан дары алат деп. Бул маселени бизге, например, мага айтса, мен уже издегенге аракет кылам, чтобы жардам убагында бериш керек депчи. Бирок бул маалыматты мага буквально 15-20 мүнөт айтылды. Мен азыр как раз шаардын төрөт үйлөрүн кыдырып атам. Буюрса, ал дарыны таап туруп, может быть, азыр 4-чү ротомго барам, 1-чи ротомго барам сурайм. Эгерде болсо, схема боюнча аракет кылабыз таатиргени. Раиса Бишиналина, ошондо бул маселеге директор күнөөлүү болуп атабы мыйзам боюнча? Жок, директор биздин күнөөбүз эми тендер өтпөй калса,
жанакы фирмалар участие кылбаса биякта биздин эми күнөөбүз деле жок да, бирок взаимовыручка деген болот. Автомдор биз экстренный служба болгондо бири-бирибизге жардам беребиз. Ошон үчүн эгерде заведующий ошондой ситуация болуп атса, бизге айтса, биз ошол группа менен чечип, маселени чечип бермекпиз. Демек, директор айтпагандыгы үчүн бүгүн күнөөлүү директор болуп атабы? Эми мен ситуацияны билбейм, ким күнөөлүү деп айта албайм. Жок, азыркы ситуация. Өттү келгенде ошону көрүш керек да. Азыркы ситуация боюнча маалыматыңыз барбы? Мен как раз Чишкератонго барып калам. Азыр ал ситуацияны көрөйүн. Бизде ар бир служба бар да, ответственный бар, дары-дармек боюнча дагы бизде специалисттер отурат. Эгерде маалымат келсе, бизде проблема болуп атат десе чечип беребиз. Демек, кайрылып туруш керек турбайбы сизге бүт төрөт үйлөрдүн жетекчилери, Эгерде ушундай проблема болсо, алар айтып сөзсүз айтып туруш керек да бизгечи. Райса, Кандай проблема болуп атат, биз, например, мекемеде эмне жетишет, эмне жетишпейт, булар айтып туруш керек бизге. сиздерге кат берилбептир да бул боюнча? Маалымат эми дары жок деп мекемелер бериш керек да бизге извещение. Азыр ошол чүйдөгү роддом бердиби сиздерге? Буга чейин. Берди бизге. Качан? Эми качан бергенин акем, мен чыктым уже. Буквально бүгүн берилди мага. Дары жетпей жатат деп. Бизге жана барганыбызда көрсөтүп бере алган жок да, бир дагы кат берилгендигин. Анан бул биринчи. Бизге көрсөтүп бере албады дейм биз барсак. Анан экинчиси, Раиса Бешеналиевна, Кыргызстанда канча төрөт үйү бар? Баарысында ушул жагдай көрүнүш барбы, жокпу? Дагы бир суроңузду да кайталамызчы, мен укпай жатам жакшы. Чүй облусундагы төрөт үйүндөгү көрүнүш башка төрөт үйлөрүндө катталдыбы же бул ушундай иштин алдын алуу боюнча сиздерде кандай иш аракеттер жүрүп атат? Дары-дармек боюнчабы? Азыркы камсыздоо тармагы. Эми бизде азыр кыргыз фармация азыр иштеп атат да, туурабы? Дары-дармектердин баарын алар дары-дармек боюнча бүт маселелер ошону чечкенге атайын түзүлгөн кыргыз фармация. Жок. Буну башка жерлерде ушул көрүнүш жокпу, барбы? Руководитель айтыш керек да. Сиз маалыматыңыз жокпу? Мен только лечебный, Улукбек, мен лечебный мероприятие организовывай. Мынакей азыр эме чыкты, сигнал келди бизге. Азыр биз дары таппай келдик да, анан тиги директордун орун басары силер да издешип койгула дейт. Анан биз да издеп таппай койдук. Анан кайра азыр не болот, тиги аял жата береби дары табылмайынча? Жок, жатпайт. Мен атайын чыктым, Улукбек. Өмүрү коркунучта болуп атат да, ал кандай болот эми? Кандай? Өмүрүнө коркунуч жаралып атат, муну ким жооп берет? В любом случае, бизде консилиум. Биз келип эле дары салбайбыз. Анын консилиум менен караш керек. Потому что өзүңөр билесиз да, коопсуздукту биз дагы сакташыбыз керек. Эгерде азыр бүт эмесин баарын, тарыхын баарын изилдеп, анализтерин алып, диагнозду уточненный кылып, анан кийин только башташат да. Раиса Бешеналиевна, бул жерде бала өлүп калган, 3 күн болду деп атышат. Мен билем. Ага эмнеси консилиум болот ага? Дагы убакыт керек консилиум керек. Консилиумга убакыт керек сиздерге. Мен эми ситуацияны сиз азыр айтып атпайсызбы, мен билейин ал ситуацияны, канчада келди, эмне кылынды, кандай даярдык көрдү, заведующий эмне кайсы чараларды көрүп атат. Ошонун баарын билип туруп анан кийин сизге жооп берейин, а то азыр сиз мени сурап атасыз, мен сизге айтып атам, а бирок ортобузда мындай непонятный болуп атат да. Раиса Бешеналиевна, бизге заведующийиңиз айтты да, биз дары жок, операция кылбай же эч кандай процедураны өткөзө албай атабыз деп атат да. Операция же өзү төрөйбү, бул только консилиуммен чечилет. Потому что аялдын анамнесин сурашыбыз керек. То есть кандай оорулар менен ооруду, алдары жагабы, жакпайбы, оперативдик жол мененби, же өзү төрөйбү, ошонун баарын консилиум чечет. Анан өзүңөр билесиңер да, свертовый система караш керек. Потому что это угрожаемо на кровотечение. Ошонун баарын биз иштеп чыгып, анан кийин только чечим кылабыз. Азыр келгендене сразу биз операцияга ала албайбыз. Түшүнүктүү. Ошонун баары, а то билесиз да, азыр баарын изилдеп туруп, только ошондо чечилет. Түшүнүктүү, рахмат сизге. Мен барамын, историясын көрөйүн. Канчада келди, организовать кылып берейин. Так что
Жары табылат да, э? Buyursa deymen, Ulukbek emi. Men bile ошол энемин да, мен да түшүнөм да барынча. Өзүм да дарыгермен түшүнөм. Осложнениясынан да корком. Ошон үчүн барып, баарын чечип, аракет кыламын. Түшүнүктүү, рахмат, жакшы туруңуз. Хорошо. Биз азыр Дордой базарында жайгашкан Чоро карго ишканасынын атайын жүк сактоочу кампасында турабыз. Урматтуу көрөрман, эгерде сиз Кытайдан жүк алдырууну ойлонуп жүргөн болсоңуз, биз сизге бул багытта ишенимдүү Чоро карго ишканасын сунуштайбыз. Оор техникаларды, электро же бензин менен жүрүүчү автоунаалар, өндүрүштүк же агротехникалар, станокторду эч бир оорчулугу жок эле алып келип беришет. Ошондой эле Иву, Гуанчжоу, Урумчи шаарларында биздин кыргыз балдар сиздердин баардык кызматыңыздарга даяр. Кытайдагы кылыр эткен тиричилик техникаларынын көлөмүнө же салмагына эч ойлонбостон байланыша берсеңиздер болот. Чоро карго ишканасынын Бишкек шаарындагы кеңсеси Гоголь 112А дарегинде жайгашкан. Байланыш үчүн номерлер 0555 69 0002, 0774 69 0002, 0502 312 000.